Ассалому алейкум, туугандар. Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго ушундай болгон Ford Galaxy келди. 95 жылкы, 2 куб, туугандар. Вложение анча мынча по ходовке, и гидрокондиционер аябай катуу уруп атат, туугандар, аябай катуу уруп атат. Нурс автосалонго келгенде от алганда чочуп алгыла, болгону айтып атабыз. А так по кузову мындай шпаклевка тигүү жерлер деген жок. Салон ичи да көрсөтүп коелу. На механике, левый руль, аябай даңкыган панель менен, короче. Артынан да өткөндө үчүнчү ряд сидений негизи бар, но жок да бул жактачы. Үчүнчү ряд негизи болуш керек болчу. Үчүнчү ряд сиденье жок, чисто багажникте жасап койду. Мына ортосу мындай болгон, кенен, ар бир адам өзүнчө отурган титановый диска, нормальный практически парковка жок, откровение смело бар, туугандар. По кузову мына өзүңөр көргөндөй эле. Жылы 95-жылы, эки куб, на механике, Galaxy ушундай келди. Баасы 185 000 сом болуп атат, туугандар. 185 000 сом баасы болуп атат. Кимге кызык болсо, машина Нурс автосалонунда болот, прямой келесиңер дагы көрөсүңөр. Ассаламу алейкум.